Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар! Азыр могу М Банктан акция жүрүп жатат. 75 сомдон бир киши регистрация болсо, сиздерге 75 сом түшөт. Бул М Банкка регистрация болгондо, сиздерге автоматтык түрдө 100 сом балансыңызда болот экен. Муну өзүм жаңы эле текшердим да. Бүгүн, мисалы, 20-январь болуп калды, 10 күнү эми бүтөт. Бул өзү сегизинчи, былтыркы жылы башталган эме акция. Мен муну дагы мен жаңы эле жүктөп жатам. Бул бир телефон менен үй бүлөңүздүн баарын паспортун регистрация кылып, ар бир адамдан 75 сом алсаңыздар болот. Мисалы, могу М Банкты ачалы. Бул жерге номер телефонуңуздар менен киресиздер. Эч кандай бул эме паспорт саспорттун кереги жок. Номер телефонуңуз менен, пароль менен киресиздер. Мына, уже бул жактен сиздин, мындай, сиздин счетуңуз ачылып калат да. Мына, 175 сом дейт. Мен буну уже, мага үч адам регистрация болгон. Кайра аларга мына 50 сомдон салып берип койдум, көрдүңүздөрбү? Могу жерде о деньги дейт. Бирөөсүнө Ош казына салдым, бирөөсүнүн телефонуна котордум. Буну кантесиздер? Көчүрөсүздөр. Көчүргөндө могу сервисти басасыздар. Сервисти басканда могу жерде сорби лимон деп турат. Могу жерде сервисти басканда сорби, могу сервисти басканда могу жерде сорби лимон деп турат. Сорби лимонду басасыздар. Бул жерде сиздердин ссылкаңыздар чыгат. Ушуну сиздер бөлүшүш керек. Мына, могул жерде көрдүңүздөрбү? Скопировать кыласыздар. Скопировать болду. Мына, могул жерде скопировать болду. Могул жерде 75 сом менен үч адам регистрация болгон да. Үч адам регистрация болуп, 11 адам кирип, 11 адамдын үчөө гана регистрациядан өткөн. Ушул ссылканы бересиздер. Могу ссылка менен басып киресиздер. Бул ссылканы статуска коесуздарбы же башкага бересиздер. Ушул жана ссылканы басканда эле өзү регистрация өтөт. Регистрация кандай жүрөт? Регистрация паспорттун алдын, аркасын тартып, анан өзүңүздөрдүн бетиңиздерди тартасыздар. Ошол бойдон бүтөт регистрация. Анан сиздерге 75 сомдон түшөт. Ошондой, жок дегенде үй бүлөлөрүңүздөр менен регистрация болуп, достор, тиги буларды регистрация кылып, 75 сомдон акча түшөт. Анан эң салып алсаңыздар болот. Айта кетүү нерсе, азыр биринчи өзүңүздөр регистрация болуш керексиздер. Бул приложенияга өзүңүздөр регистрация болуш керексиздер да. Ошон үчүн азыр могу видеонун астында комментарийде ссылка турат. Ошол ссылка менен кирип регистрация болсоңуздар, автоматтык түрдө сиздер уже могу приложенияны көчүрүп кирип кете бересиздер да. Автоматтык түрдө уже сиздер регистрация болуп каласыздар. Андан кийин ар бир кишиге, кирген кишиге 75 сомдон ала бересиздер.